Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар, кутмандуу күнүңөр менен. Анда эмесе математика сабагыбызды баштайбыз. Сабагыбыздын темасы 893-899 мисалдар. Бүгүнкү сабакта балдар силер өтүлгөн теманы бышыктоо максатында мисал маселе иштейсиңер. Берилген мисал маселелерди өз алдыңарча иштей аласыңар жана тактыкка алган билимиңерди турмушта пайдаланууга үйрөнөсүңөр деп ишенемин. Анда эмесе сабагыбызды баштайбыз. 893 мисал. Мисалдын чыгарылыш жолдорун байка. Аттуу сандарды көбөйтүү эрежесин чыгар. 2 сом 50 тыйын көбөйтүү 3. Демек балдар, ушул 2 сом 50 тыйын көбөйтүү 3 деген мисалды 2 жол менен чыгарабыз. Биринчи жолду карай турган болсок, момжа түрүндө чыгарылышы 2 сом 50 тыйын көбөйтөбүз 3кө. Биринчи тыйын менен көбөйтүп алабыз, андан кийин сом менен көбөйтүп алабыз. 50 тыйын менен 50 тыйынга 3тү көбөйтөбүз, 2 сомго 3тү көбөйтөбүз. Ошондо 150 тыйын 2 сомду 3кө көбөйткөндө 6 сом болду. Демек балдар, 6 сом 150 тыйын болду. Эми балдар, бул жерде 150 тыйынды биз сомго айландырабыз. Демек 7 сом 50 тыйын. Көрдүңөрбү балдар? Биринчи жолу ушинтип чыгарсак болот. Ал эми дагы бир жолу, экинчи жолу 2 сом 50 тыйынды биз тыйынга айландырып алабыз. Мисалы 2 көбөйтүү 100. Билебиз балдар, биз 1 сомдо 100 тыйын бар экенин, ошондуктан биз 2-ни көбөйтөбүз 100гө. 2 көбөйтүү 100 кошуу 50 тыйын барабар 250 тыйын. Андан кийин 250 тыйынды 3кө көбөйтсөк 750 тыйын болот. Демек балдар, 750 тыйынды сомго айландырганыбызда 7 сом 50 тыйын болот. Экинчи жолун ушинтип чыгарсак болот балдар. Демек, силерге түшүнүктүү болгон болсо, анда биз кийинки мисалыбызга өтөбүз. 894 мисал. Биринчи мамычадагы мисалдарды биринчи жол менен, экинчи мамычадагыларды экинчи жол менен аткар. Демек балдар, жогоруда айтып өткөндөй, бул биринчи мамычада турган мисалдарды силер биринчи жол менен иштейсиңер. Ал эми бул экинчи мамычада турган мисалдарды экинчи жол менен аткарып көргүлө. Андан кийинки 895 маселе. Тоту 7 сом 50 тыйындан 6 байпак жана 4 сом 30 тыйындан 4 бет аарчы сатып алды. Ага 75 сомдон канча акча кайрып беришет? Демек балдар, биз бул маселени туюнтма түзүп чыгарабыз. Мисалы, биринчи 75 кемитүү, каша ачылган, 7 сом 50 тыйын көбөйтүү 6, каша жабылган, кошуу, кашанын ичине 4 сом 30 тыйын көбөйтүү 4 деген туюнтманы түзүп алсак, бизге бул маселени чыгаруу оңой болуп калат. Анда эмесе силерге түшүнүктүү болсо, биз сабагыбызды улайбыз. Анда эмесе балдар, биз сабагыбыздын ортосунда мен силерге физминка койгум келип турат. Анда эмесе баардыгыбыз ушуларды ырдап эс алабыз. Демек балдар, биз маанайыбызды көтөрө алган болсок, анда сабагыбызды улантабыз. 896 мисал. Демек балдар, бул мисалдарды көрүп турасыңар. Биз бул мисалдарды, жөнөкөй мисалдар, мамыча түрүндө кемитип, көбөйтүп, бөлүп, кошуп амалдарды аткарабыз. Андан кийинки 897 мисал.
8 кемитүү а тыйынтмасынын а барабар 5 болгондогу маанисин тап. A'нын мааниси 9га же андан чоң санга барабар боло алабы? Демек балдар, A'нын маанисин 8 кемитүү а, A'нын ордуна биз 5 деген санды коюп чыгарабыз. Ал эми A'нын ордуна биз A'нын маанисине 9 же болбосо андан чоң сандарды койсок болобу? Демек, бул маселени тактап, жообун айтасыңар. Андан кийинки 898-маселе. Узундугу 3 см 2 мм болгон кесинди сыз, анын жарымынын узундугу кандай? Демек балдар, өзүңөр түшүнүп тургандай, 3 см 2 мм болгон кесиндини сызып алабыз жана анын жарымы канчага барабар? Биз ошону таап алышыбыз керек. Ал эми 899-мисалда көрүп турасыңар, мамыча түрүндө иштейбиз. Андан кийин балдар, ушуну менен тапшырма 900-мисал. 900-мисалда балдар, бош туктардын ичине силер канчага барабар экендигин табасыңар. Бул төрт бурчтуктардын ичине силер сандарды жазасыңар. Анда эмесе баарыңарга ийгилик каалайм.